Ассалому алейкум, урматтуу Москва жергесинде жашап, эмгектенип жаткан замандаштар, амансыздарбы? Видеого бирден лайк басып, комментарий жазып, мына хан самсадан самса жеп жүргөндөр болгон болсо, даамы боюнча, телери боюнча жазып коюңуздар. Акыркы жолу мына Кузьминкиде хан самсанын филиалы ачылганда, буюрса, мына сурамжылоо жүргүзүлгөн эле. Юго-западка ач, юго-западка ач дегенден суроолор боюнча мынакей метрого жакын жерге помещение алып, буюрса, хан самсанын жетинчи филиалы юго-западка ачылып отурат. Кудай кааласа, 3-ноябрь күнү 12ден кечки 6га чейин 6 саат бою ушул хан самсанын клиенттериге, ушул сүйүп жеген бир туугандарга, мына алыс жактан барып жейишет эле, мына Кузьминки, Волгоградский проспектке, буюрса, ушул жака келип, даамынан татып, бата дубаңыздарды берип кетсеңиздер болот. Анда эмесе сиздерди күтүп калабыз. Жогорку деңгээлде 40 адам бир учурда отуруп жеп кеткенге мүмкүнчүлүктөрү менен аябай кооз ачылыптыр. Биз менен видеонун аңына чейин чогулуңуздар. Ичкериге киргенде эле колду жууп, биринчи бул жакта уборный бар экен. Көп жакта уборный жок болуп, кол жууганда бир аз ыңгайсыз болуп калат. Жылдыз карындаш ушул жерден сиздерди күтүп алат. Саламатсыңбы, иштериң жакшыбы, иштеп атасыздарбы? Бул карындашымдан видео биринчи жолу чыгып атыптыр, бир аз сүрдөнсөк, айып этпейсиздер. Жакшы, канчадан канчага иштейт биринчи эле? 8ден 12ге чейин иштейт кечке. 8ден 12ге чейин иштейт. Баардык күндөрү. Самсага кошулуп, бул жерден эмнелер кошулуп берилет? Бизге самсага кошулуп соус, пияз берилет бесплатно. Соус көбү платный деп ойлошот, ошон үчүн албай коюшат. Атайын ушул мекендештер көргөзөт деп чыгарып коюптур. Жыты өзүнчө буркурайт чындыгындачы. Эртеңкиге даярдыктар кандай? Даярдыктар жакшы. Бизге жогорку деңгээлдеби? Канчага чейин, 1000 штукка чейин аракет кыласыздарбы? Кудай буюрса, аракет кылабыз. Эртеңкиге атайын мына поварлардан башка филиалдан алып келип эптештиребиз деп 6 саат койду. Ошого, туугандар, кенен 6 саат ичинде келип жеп кете бересиздер. Чайлардын баасы канчадан анан? Чайдын баасы стакан 30 рубль, чайник 50. Андан тышкары бизде холодильникте суулар дагы бар. Мынакей, туугандар, ата мекендик өндүрүш, султан чай, дүйшез, шоро, ушул Жалал Абад сууларга чейин алып келип коюптур. Муздак суусундук, газалган суусундуктар, туугандар. Бул жактан эми ичкерки ашканасы көрүнүп турат экен. Бул жакта кандай жабылат, эмне болот, полный ушул жерден байкап турат экенсиздер, туугандар. Заман талабына жооп берген деңгээлде жасашыптыр да. Эки тандык кызматка даяр буюрса. Ооба. Аябай жакшы экен. Мына. Зал ичине 40 адам батат, общий негизи. Андан тышкары собой алып кетсеңиздер дагы болот. Собой. Анан ушул айтып коелук, негизи буга чейинки ачылыштарда ар дайым ачылганда мына 60 рубльден самсалар болуп калыптыр деп, элдин баары келип эле мага 10ду, көчөдө мына жерде бир төрт адамым турат деп жана кыласың, келип ушул жерде эл катары очередте туруп алып кете бересиздер, туугандар. Анан 100 штук эле, 200 штук эле деп буга чейинки ачылышта ызы чуулар жаман көп болду да. Ошого бир адамга экиден эле самса берилмекчи, туугандар. Экиден, а? Ооба, 12ден 6га чейин бир адамга эки самсы гана берилет, андан ашык жетишпей калат, жетишпей калышы мүмкүн. Бир адамга эки самсы берилет. Нааразычылыктар болуп калышы мүмкүн, туугандар. Жарым баасында 60 рубльдан берилет. Жакшы, мына 20 жылдык стаж бар агабызды атайын алып келишиптир. Агабызга сөз берелик анда. Мен Башматов Ибрагимжан, Кыргызстандан болом, Кашар штаттан. Shu ish qilayotganimizga, somsa yapayotganimizga bir 20 yil bo'lib qoldi inshaalloh. Xudo xohlasa, stajimiz ham 20 yil bor. 2004dan beri qilamiz. Oldingi birinchi somsaxonada ham, nimada ham ishlab kelganmiz. Xon somsani birinchi nimalarida, filiallarida. Shu ishga 2004dan beri boshlaganmiz inshaalloh. Ishga bo'yi ishchi endi mana tandirdan qo'limiz chiqmay ishlab kelyapmiz inshaalloh mana. Endi bu yoqda ham yangi do'kon ochilgan ekan. Ishlayapmiz inshaalloh. Endi kelaverasizlar mana shu yerga ham. Yangi xon somsa ochilyapti inshaalloh, kelaverasizlar. Келиңиз, ага. Волгоградский проспектке көп келет болчусуз. Юго-Западныйда самсасын жеп көрүңүзчү, жагат бекен сизге? Өзгөчө мына 20 жылдык повардун стажынан келип чыккан самсанын даамын айтып берейин, туугандар. Караңыздарчы, кашык алып келгин да, кашык менен айландырып, иштерин көргөзөйүн мен. Мына, о, тестосы бөлөкчө го, тестосы, туугандар. Мына бизге атайын жанагындай специальный бир штук самса жабылган жок, туугандар. Байкаңыздар өзүңүздөр. Көрүнүп атабы камерага? Көрүнүп атабы камерага? Мына этти караңыздар, эй, этти караңыздар. Бир жейлиге негизи мына Волгоградскийге аябай көп барат элек. Жеп көрүңүзчү. Жеп көрөйүнчү, бисмилла. Самса жакшы экен да өзү негизи. Ишке нары бери өткөнчө жолдон. Кандай экен? Даамы жакшы, чындыгында. Мына эртең мына ачылышында эле келип жейсиздер го. Даам боюнча мага обязательно комментарий күтөмүн. Мына негизи эртең ачылышка эл көп келет, кудай кааласачы. Мына ушул форматта кеткен болсоңуздар, клиент кетпейт, кете берет ушул бойдончу, клиент көбөйүпчү. Биринчи эле бул нерседе мына сен эле бул жерде жаңы окшойсуң, эле биринчи очередте мамиле. Эми ошол бир нерсе жакпай калса дагы, ошо келиңиз, могу подарка деп, мындай ушундай өзүбүздү товар сатышка аракет кылышыбыз керек да. Чындыгындачы, даамы жакшы чындыгында. Анда эмесе метродон бери жолду сиздерге көргөзүп коеюн анда. Метро Юго-Западныйдын сегизинчи выходу мынакей. Чыгып эле түз эле бир 100 метрдей басканыңыздарда оңдон торговый центр көрүнөт. Ошонун бурчунда эле, туугандар, ошону чайхана номер 1 деп дагы көрүнөт экен. Бул торговый центр эмес, наркы торговый центрде жайгаштыр. Мекендештер, бул жерлер дагы платный парковка, бул жагынан кирсеңиздер деле болот, могу жерлерден кирсеңиздер болот экен. Ошол азыр мен көргөзөм, ошол торговый центрдин наркы жагы бесплатный парковкалар дагы бар экен. Жүрүңүздөр анда. Ушундай эле келгенде мына торговый центр, туугандар, мына Моссвет торг деп турат. Моссвет торгтун жанында жайгашканда бул жакта эми баардык нерсе бар экен, ызы чуунун баардыгы бар экен. Ушул зданиянын наркы жамбашы бесплатный парковка. Негизи ушул адрести эле тергенде парковка ошол жака алып келип коет экен. Мындай эле айлана коесуздар да, жүрүңүздөр. Метродон бери көргөзүп койдук. Метрого примерно мындай бир 200 метрдей, 250 метр мындай экен да, расстояниячы. Торговый центрдин арт жагында болуп калат. Издегендер болсо бирок көп издейт экен. Мен дагы эки жолу айланып бердим го жана келип. Жакшы, көргөзүп койдук, мекендештер. Иштериңиздерге ийгилик каалайбыз. Рахмат. Эртеңкиге даярдык чындыгында жакшыбы? Жакшы. Даярсыңарбы? 3-ноябрь күнү, воскресенье, сиздерди Юго-Западный метросундагы Хан Самса точкабызда күтөбүз, открытиясы болот. 12ден 6га чейин. 12ден 6га чейин жарым баада сатылат. 60 рубльден самсалар сатылмакчы. Иштерине ийгилик каалайбыз. Дагы кайсыл метролорго ачылсын, туугандар? Ошону дагы жазып, мурдаки мына баягы айткандай эле, Хан Самсанын даамы боюнча, тейлөөсү боюнча, баардык ызы чуулары боюнча комментарий күтүп калабыз. Тынччылыкта, биримдикте, ынтымакта, бөлүнүп жарылбастан жакшылыкта жүрө берелик. Каналга каттала кетиңиздер, лайк басыңыздар. Көрүшкөнчө ассалам алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан базадан текшерип берет. Ушуга окшогон 7 орундуу Альфард Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.